Урматтуу милиция кызматкерлери, урматтуу ак милиция бөлүмүндө иштеген милиция кызматкерлери, мен сиздерди дагы бир жолу ушул жаңы имаратыңыздар менен куттуктайм. Кечээ айтып кеттим элем сиздерге, ушул мэриянын атынан бир автомобиль, бир автомашина белек болсун депчи. Ошол белекти алып келдик. Белек кут болсун, э. Рахмат. Рахмат. Мынакей, өзүңүз да көчө күнү баса белги деп кеттиңиз. Сиз да ички иштер органдарынын кызматкери болгонсуз. Бул дагы бизге жакшы поддержка болуп атат, жакшы жөлөк болуп атат. Сиз да бизге мына жакшы мамиле кылып, жакшы көңүл буруп атасыз. Сизге чоң рахмат. Урматтуу министриңер деле абдан мыкты генерал. Ал киши менен, генералыбыз менен мен мындай жакындан таанышмын. Жогорку Кеңеште чогуу бирге иштеп калдык. Өзүнүн ишин билген профессионал. Могу жалпы ошо милиция кызматкерлери абдан жакшы карап атат. Ошол киши келгенден бери бир топ зданияңар, машинеңер, обмундирование, вооружение бүт баары жаңыланды. Именно Ниязбеков, да, Ниязбек, урматтуу генералыбыз Ниязбеков келгенден бери милиция абдан жакшы внимание болуп калды да, абдан жакшы внимание болуп калды.